Швейцариядагы Турих университетинин госпиталынын директорунун орун басары Сильвия Ульвих тээ баштан эле бийиктоорду мекендешкендердин саламаттыгына көз салып келет. Бул максатта ал Нарын облусундагы деңиз деңгээлинен дээрлик 4,5 метр бийиктеги Аксай өрөөндө илимий тажрыйбалар менен алектенген. Алардын жыйынтыктары көрсөткөндөй, мындагы калктын 3/2 жүрөк, кан тамыр илдеттери менен жабыркашат. It is very important. Тилекке каршы мен изилдөөлөрдү жүргүзгөн Аксай өрөөнүндө медициналык тейлөө да начар. Оорукананы мындай кой, мында бардык жабдуулар менен камсыздалган атайын пункттар жок. Ушул эле аз келгенсип, көбү боз үйлөрүнө жаккан мештерден жана чеккен чылымдарынан чыккан түтүндөргө ышталып, ден соолуктары чоң коркунучта. Андыктан мен Нарындагы симпозиумда Аксай, Арпа сыяктуу бийик тоолуу жерлерге шарттарды түзүү жана жакшыртуу маселесин көтөрдүм. Алеми жогордагы каармандын мекендеши Макс Гасман кесиби боюнча ветеринар, бирок алдагы эңирде асман тиреген бийик тоолордо мал чылышкандардын жүрөктөрүнүн жана кан тамырларынын кагышын изилдейт. Айтымында алардын айрымдарынын организмдери эч ак эле жергиликтүү шартка ылайыкташса, экинчилердики тескерисинче билинбестен начарлоодо. Демек, Теңир тоолук өмүр сакчылары Аксай, Арпа, Сөңкөл, Солтон сары сыяктуу жайларда күн кечишкендерге өзгөчө аяр мамиле жасалуулары зарыл. Ачыгын айтыш керек, Нарын облусундагы абал анча дурус эмес. Ооба, жергиликтүү калк абанын жетишсиздигине көнгөн. Бирок ошол эле учурда аба басымынын төмөндүгү эртеби кечпи адамдын жалпы саламаттыгына терс таасирин тийгизбей койбойт. Демек, бийик тоолуу өрөөндөрдө кур дегенде профилактикалык аракеттерге ылайыкташкан пункттардын болуусу кажет. Алар эч болбой калды дегенде биринчи медициналык жардамдарды талаптагыдай көрсөтүүгө жөндөмдүү болуулары башкы шарт. Арийине силерде андай эмес, ошого жараша өмүр дайыма коркунучта. Негизинен жогоруда көз караштар басым кылган симпозиумда жана конгрессте теория менен бирге эле практикалык ыкмаларда кеңири жайылтылды. Албетте, чет өлкөлүк ири асир менен окумуштардын тажрыйбаларын тең бөлүшү биздин дарыгерлер үчүн чоң утуш. Ушундан уламбы ар бир докладка жана лекцияга кызыгуулар зор болуп, баарысы тең суроо жооптор менен коштолду. Жаңы изилдөөлөрдүн ыкмаларын айтып атышат, дарылоонун ыкмаларын айтып атышат. Ошо жаңы ыкмаларды, дарылоонун изилдөөнүн ыкмаларын биз ойлойм, сөзсүз түрдө өз жерлерибизге барганда ошо өзүбүздүн жашоочуларга колдонуп медициналык жардам берүүнү жакшыртат болушубуз керек. Ал эми эл аралык симпозиумунун конгрессте Улуу Кытай менен чектеш Аксай өрөөндө төрт тарап өтүп заманбап фельдшер-акушер пунктту куруу чечиминин кабылданышы жалпы кыргыз медицинасына көктөн изилген оокаттын жерден табылгандай эле кеп болду. Өтө чоң, жакшынакай заманбап керектүү болгон фабтын имараты менчи жамдыктары менен жакынкы күндөрдө чечилет. Ушундай эл аралык буюмдардын жардамы менен, ошондой эле биздин өнөктөштөр менен, донорлордун жардамы менен бир топ жакшы жылыштар болот. Эске салсак, буга чейин Нарын облусунда жогорудагы кеңири масштабтагы ири иш-чаралар уюштурулган. Демек, бүткүл дүйнөдөгү өмүр сакчылардын Теңиртоо жергесиндеги жыйындарын тушоо кесер катары кабылдасак жаңылышпайбыз. Бөлөкбай Шеримбек, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.